Улукбек Зулпарович, сөз сізде. Урматтуу депутаттар, Мурал Жанышбекович, мына бардыгыбызга маалым, кече түнү, бүгүнкү түнү деп коелу, 23 күнү Отуруп турсаңыздар. түнү жер тирөө болду. Кыргызстанда, өзгөчө Бишкекте элди дүрбөлөңгө салган бир мындай жер тирөө болду элек болчу. Ушул жаатта мына өзгөчө кырылдан министри менен сейсмология институтунун директору бир сүйлөшүп алып, бирдиктүү маалымат беришти. Бири жанагы жер турган жерде 9 балл десе, бири 7 балл дейт, бири 3 балл десе, бири 4 балл дейт. Бул бизде ушул так маалыматты элге дүрбөлөңгө салбай бериш керек, бул биринчиси. Экинчиси, мен 19 октябрь күнү Жогорку кеңештин сессиясына атайын протокол тапшырма берген элем. Былтыры Түркиядагы зилзаладан кийин мамлекеттик комиссия түзүлгөн бизде. Туура. Ошол комиссиянын жыйынтыгын бир угуп коелу. Биздин ушул бийик этаждуу, көп этаждуу үйлөрүбүз жер тирөөгө туруктуулугу кандай? Эмне жыйынтык чыкты? Канча ошол этаж үйлөр текшерилди? Ушул 19 октябрдан бери ушул маселе күн тартибине коюлу элек. Мен сунуш кылам. Эмдиги комитетке ушул маселени биринчи кылып коюп, ушул сейсмология институтунда чакырып, жетекчисин, өзгөчө кырылдар министрин чакырып бул жерге мына ушул бүгүнкү түндөгү болгон жер тирөө боюнча толук маалыматты ала келишсин. Эмне болуп атат, кандай себеби ушундай маалда, шартта мындай так маалымат элге аябай керек да. Анан бири бирди айтып, экинчиси экини айта берсе, ар кандай имиш пайда болот. Социалдык тармактардагы мындай элди дүрбөлөңгө салган маалыматтар чыга баштады. Анын бардыгына бөгөт коюлуш керек. Себеби ушул көбүнчө ушу дүрбөлөңдөн адамдар аябай көп жабыркайт да. Бул туура эмес маалыматтан, ушул туура маалыматты берүү жагындагы колго алуу боюнча биздин комитетте ушул жерде эмдиги комитет угуп койсок бардыгын. Рахмат, Улукбек Зулпарович. Абдан туура сунуш. Туура айтасыз. Сейсмика боюнча былтыр ушу жанагы рабочий группа түзүлдү эле. Ошонун ишмердүүлүгү жөнүндө биз маалымат ала элекпиз. Анда бөлүм эмки комитет жыйынына керектүү, тийиштүү мамлекеттик ведомстволор, органдар чакырыңыздар. Рахмат, ушуну менен комитет жыйыны аяктады. Сак саламатта болуңуздар.